Ассалому алейкум, урматту мекендештер, урматту спорт сүйүүчүлөрү. Бүгүн 6 август күнү Парижде өтүп жаткан Олимпиада оюндарынын алкагында мекендешибиз Акжол Махмудов грек-рим күрөшү боюнча 77 кг салмак чемпиондугунда өзүнүн беттештерин өткөрдү. Биринчи эрөөлүндө 8-1 финалдык беттеште АКШ-лык Камал Бейди 4-1 эсебинде утуп алса, андан кийин казакстандык Демео Жадраев менен кескелди. Бул беттеш тууралуу алдыда кененирээк биздин каналда калтырыңыздар. Демео Жадраев менен Акжол Махмудовтун беттеши ар качан кыргыз-казак көрүрмандардын ортосунда кызыктуу беттеш катары эсибизде. Бул жолу дагы ошондой эле кызыктуу беттештердин бири болду десек дагы болот. Черек финалдык баскычтын алкагында өткөн бул эрөөлдө Акжол Махмудов беттештин башташында бир аз активдүүрөөк кыймылдагандай таасир калтырды. Жана калыс Демео Жадраевка эскертүү берип, натыйжада Акжол партерден иштөө мүмкүнчүлүгүн алды. Накат ыкмасын жасоодо дароо 6 упайга жетишти, бирок калыстар тобу кайталоону көрүп, ал упайларды жокко чыгарды. Себеби ыкма жасоодо Акжол Махмудов атаандашынын бутун илип кеткен экен. Андан кийин экинчи бөлүктө Демео Жадраев активдүүлүгүн көрсөтүп, натыйжада партер алды жана партерден 2 упайды иштеп, эсепти 3-1 жеткирди. Беттештин аягына чейин Акжол Махмудовтон бул беттешти жеңип алууга болгон кандайдыр бир күч аракет же болбосо эрк мүнөз көрүнгөн жок. Ошентип беттеш 3-1 эсебинде аягына чыгып, казакстандык балбан жарым финалга жолдомо тартты. Эми казакстандык балбанга жарым финалда ийгилик каалайбыз. Эгерде ал финалдык бөлүккө чейин жете турган болсо, Акжол Махмудов коло байге үчүн күрөшүү мүмкүнчүлүгүн сактап калат. Урматтуу достор, бул Олимпиада оюндары толгон токой сенсациялар менен орун алууда. Тилекке каршы биздин балбаныбыз дагы ошондой окуянын бирине кабылып калды. Бул спорт, андыктан эч кандай жаман сөз, жаман пикир айтуунун кажети жок. Алдыда дагы башка балбандарыбыз бар. Жакшы жыйынтыктардан үмүтүбүздү үзбөй туралы. Урматтуу мекендештер, сиздер күрөш боюнча өтүп жаткан Париж Олимпиадасындагы беттештерди түз эфирде көрүүнү кааласаңыздар, анда Telegram'дан Алатоо спорт каналыбыздан көрсөңүздөр болот. Аны табуу эң жеңил. Telegram'га кирип эле Алатоо спорт деп жазсаңыздар чыгат. Барыңыздарга көңүлдүү убакыт каалайбыз.